Түстөрү жакшы экен бирок. Туяктары жеңил. Мынакей. Акам көрүүчүлөрдүн көңүлүн калтырбайын деди окшойт. Мынакей, бир кой берип деди, карат. Жашы 7 асый. 9 жаш болуп калган, 10 жаш. 7 асый болсо, ооба, 10 жаш болуп калат экен, ака. Жебичи, путу, колу таптаза. Эч жеринде айып жок. Бир пресс салсаң, бир пресс ham уруп таштай берет. Санжара радиосу, жүрөгүмдө Кыргызстан. Дасторкон. Нарк куржундан. Кыздын себи келип куржунду сөккөндө, эң эле башында ак дасторкон дыкат бүктөлүп салынып, үйүңө келген элдин аягы тыйылбасын, үрүмчөктүү дасторконуң жыйылбасын деген бата менен коштогон. Жайган дасторкондун агын, тарткан көшөгөнүн көгүн келген келиндин багына ырым бата кылып жаңсай айтышкан. Жайылган дасторкон от башынын наамын, коюлган тамактын даамын чыгарган даража каражаты болгон. Кыргыз камчын эле эмес, дасторконду да сүйлөткөн. Чарчы дасторкондун кайсы бурчу ичин карай кайрылып турса, ошол тарап менен төргө түшкөн. Эки бурчу тең ичине кайрылса, эки жагы менен тең төргө түшөт. Адатта кудалар же тең ата меймандарга ошондой белги берилип, жаатташа отурушкан. Дасторкон тейлеген келин коюлган наарды оң жакка жылдырып, сол жагы менен жаап койсо, сыртка чыкса болот дегенди туйдурган. Доо өндүргөндө, нике жандырганда, жаман кабар келгенде дасторкон салынган эмес. Дасторкон тегерети кыскарганда, отурган коноктор эт тартылаарын билген. Дасторкон жасап алып келген мейманды малга бата кылдырышкан. Жайлоодогу үрккөн мал дагы жайылган дасторконду айланып өтөт. Арабыздагы малчалык эси жокторду тергеп айтканда терин чыгарып, уят карып туралы, нарак сактайлы. Сүйүнбек. Мынакей, ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары, Жалал Абад областы, Базар Коргон, Жоон жергесинен ушундай бир жоон, жолпу, көрктүү, сындуу, айгыры, кулагы тамай ат сатууга чыгып атат, туугандар. Азыр биз атты көрсөтүп, маалыматын алганча, сиздер каналга катталып, жакшы ой пикирлерди жазып, ушундай бир сындуу, көрктүү, жоон, жолпу, көчтүү ат издеген тааныштарга видеону бөлүшө кетебиз, туугандар. Бактыяр аке, ушундай токтотуң эми, аттын маалыматын бир четтен баштайлы, аке. Же атты оң сол буруп көрсөтөлүбү, аке, биринчи тегеретип боло берет, аке, а? Охо, аке, оң сол эки жака бирби, аке? Мынакей, оң сол бир, нары бер. Анча кыймылдатпай, эле коеюн деп атпаймынбы? Ооба, акем, азыр. Жеңил желп өзү зор нерсе. Аке, реза күн төбөгө келгенде келдим да өзү эми, кара, күндүн ысыган. Аке, мунун маалыматын, боюн, жашын кылып айта берели, ама көчтүү ат экен, а, жаныбар? Ооба, таза көчмар. Бою 1.60. Бою 1.60. 9, 1.60 да. Улагы, үйрү зор. 3 жыл үйдө Кааласа. жүргөн. Кулуну бек. Эмне желеде. Улагы хам зор, сапсын зор улагы дагычы. Аке, өзү мындай айгыр коюп колдоно ала турган экен, реза көчтүү ат экен, а? Таза көчтүү, сөөк сооктуу. Жеңил, улагы деле зор, видеолору бар. Эме кылса жөнөтөм чалгандарга. Жашы 7 асый. Жашы 7 асый болуп калды, аке, а? Аке, жашы 7 асый. 9 жаш болуп калган, 10 жаш. 7 асый болсо, ооба, 10 жаш болуп калат экен, аке. Жебичи, путу, колу таптаза. Эч жеринде айып жок. Бир пресс салсаң, бир пресс ham уруп таштай берет. Сразу дең, аке, өзү жей турган ат экен да, могу караң, курсактуу, белдүү ат экен, аке, а? Яман жейт. Айландырып аркаларын. Могу аркаңкы көчтөрү дагы өтө бир сындуу, жакшы экен. Аке, муну кандай кылабыз эми? Кичине жылоолоп койгону болбой калат эми, күн ысык. Нары бери бастырып коюң, аке. Бастырып эле коеюн. Ооба, бастырып эле коюң, аке, бирок. Жеңил. Жеңил экен, жакшы экен, аке. Мына өзүнүн алып жүрүштөрү жакшы экен бирок. Туяктары жеңил. Мынакей, акам көрүүчүлөрдүн көңүлүн калтырбайын деди окшойт. Мынакей, бир кой берип деди деп карат. Ака, жоон дагы экен, курч дагы экен да, жаныбар, э? О, эми курсактары токто азыр, эми чаап. Ооба. Ысыкта. Ысыкта кыйнаган болбойт азырчы. Келип көрө беришет деп. А, жакшы, улагы үйрү тамай, кудай кааласа. Жетелеп караганга мүнөздөрү жакшыбы, ака? Жоош, а? Жоош. Така пака наркы берки. Жоош. Так, немечи, ака, муну баасын канча коебуз эми? Баасын 250 000. Баасын 250 000 сом. Соодалашуу жолдору бар экен, а? Болду, базарыңызды берсин, аке. Жакшы сатып алың. Эгер биз себеп болуп калып, ат кимдир бирөөнүн колунан өтүп, насип болуп кала турган болсо, ат барган жеринен бир берекелүү, жакшы аттардан болуп барсын. Негизинен жакшы айгыр коюп, кулун ала турган жакшы ат экен. Мынау жаныбар. Жаз келгенге кичине болуп атат окшойт, аке, а? Ооба, жылкыларга эле эле жыттап, бияктан карап ошентип атат. Айгырда жүргөн ат ушундай да, аке, өзүчү. А, жакшы, аке, базарыңызды берсин анда. Жакшы сатып алың. Эгер биз себеп болуп калып, ат кимдир бирөөнүн колунан өтүп, насип болуп калса, барган жеринен берекелүү, жакшы аттардан болуп барсын. Аке, кыймылдатпай туруң эле, бир каш кабагын. Жаныбар, ну, калласы калай экен, а, муну? Как деп коет го калласын. Как деп. Калган жагы көчмөр. Фронттардан чыккан күрөң аттын баласы. А, линиядагы бар экен да, аке, а? Тектүү өзүбүздүн жылкыдан экен да бул. А, жакшы. Аке, базарыңызды берсин, жакшы сатып алың. Маалымат жеткиликтүү эле болду окшойт, а? Ооба. Эми калган жолок кылганда айтам. Мынакей, туугандар, колдон келишинче маалыматын алдык, тарттык. Эгер ат жаккан болсо, акамдын номери экранда болот. Акама чалып, байланышып, соодалашып ала бересиңер. Негизинен жакшы ат экен, жоон жолпу, жоон, көрүктүү ат экен.